Апам жөнүндө. Бизди деп көп азапты тарткан апам, кара жумуш күчкө салып баккан апам, тагдырдын татаалына сабыр кылып, үмүттүн шам чырагын жаккан апам, турмуштун түйшүгүнө чыдагансыз, жаш элек билгизбей ыйлагансыз. Эстесем, көзгө жаш тегеренет, билем, апа, бизди деп кыйналгансыз. Ал жылдар тарчылык заман эле, ун майды жеткизчү араң эле. Үй ишин, талаа ишин кошо кылган менин баатыр, менин кыйын апам эле. Мына эми үзүрүн көрүң, апа, кубанычтан жылмайып күлүң, апа. Өзүңүздөй үйүбүзгө көркүн берет сиздин эккен түрдүү түрдүү гүлүң, апа. Бактыбызга аман соо жүрүң, апа. Жапарбек Жусупов.